Канаттуу куштар, төрт аяктуу жаныбарлар бир күнү мажлис курду. Булбулдун сайраганын сынап, эшек калыс болуп карап турду. Күгүм кирип, күн баткан түндөн баштап сайрады. Так 12 санагы айдан баштап сайрады. Кызыл, жашыл гүл аскан чөптөн козгоп сайрады. Көңкү тамам жыйылган көптөн козгоп сайрады. Акын булбул чечендин айтпаган сөзү калбады. Булбулдун сайраганын, сайроодон талбаганын уккан мажилис: "Баракелде, булбул, калың журттун уйкусун ачып, кумарын жазып сайрадың", – дешти. "Кана, айтчы, эшек, сага келди кезек", – деп ага сөз беришти. Ырас, булбул жакшы сайрады, айтканы калбады. Чынын айтсам бирок, үнү короздукуна окшогон жок. Менин тилимди алса, короздон өнөр үйрөнүү үчүн дагы бир жыл окууга барса болор эле, деди эшек. Анда көпчүлүгү мындай дешет: "Э, макоо, бул эшек эмес, эшектей кесеп эмес, сенин бул айтканың бизге эсеп эмес", – деп көпчүлүк наалат айтып калды. Эшекти айдап жолго салды.